Aksiyaga чыккан 100 адам ушул жылдын башында жер мунапысы менен мыйзамдуу берилген кызыл китептер кайра жокко чыгып жатканына нааразы. Алардын айтымында тиешелүү мекемелерден түзүлгөн комиссия райондогу жер тилкелерине кызыл китеп берүүгө уруксат берген. Соттон кагаз келгенде билип атабыз да, бул агач жерди биз сатып алганбыз, кызыл китеп чыкты, бардыгы жакшы деп сүйүнүп мына күсүндө там баштайт экенбиз деп атканбыз. Агач жерди неме деп айтылып калды, бир аз текшерүүлөр болуп атыптыр депчи. Анан эми бул бир дагы мыйзамда жок да, мисалы ар бир кызыл китепти жокко чыгарып коюш мыйзам кайра мындай андай мыйзам жок да. Бирөөнүн мүлкүн кайра алып коюш дегенчи. Бардыгынын колдору бар бул жердечи, комиссиядан өткөн. Эми бул китепти чыгарып атканда деле аким ошол министрликтердин бардыгы мындай карап, специалисттер карап, юристтер карап, туура экен, туура эмес экен деп карап туруп кылган да. Биздин мыйзамда чыккан китепти ошол мыйзамда эле калтырып берсе деген талабыбыз бар да. Чогулгандардын айтуусуна караганда 151-чи контурдан башка жерге документ берүүдө ката кетип, мындан улам Аламүдүн районунун мурдагы акими кабыл алган бардык токтомду кайра жокко чыгарган. Андан соң облустук прокуратура текшерүүгө алып, кылмыш ишин козгогон. Учурда иш сотто каралып жатканы маалым болду. Нааразы болгондор ушул күнгө чейин мыйзамды сыйлап ээлик кылган жерге үй салуудан карманып турганын билдирүүдө. Эгер берилген документтер жокко чыкса, 600-дөн ашык адам жери жок калабы деп чоочулап турушат. Ошондой эле бул акцияга Көк Жарал өкмөтүнө караштуу 172-чи контурдан жер алган айрым тургундар да катышты. Алардын бири Чолпон Арстанбеков бир нече жылдан бери кызыл китеп ала албай жүргөнүн айтып, жер мунапысы тандалмай жүрүп жатат дейт. 172 контурдун 77 гектарына үйлөр салынып калган, бир кичинекей кымындай жеринде салына элек ал баягы законду шилеген адамдар. Ошо менен жерди трансформациялайт деген үмүт менен баягы эл президенттин чыгарган комиссиясын күтүп жүрөбүз, бирок эч кандай жылыштар жок. Улам тапшырган документтердин баары улам жылып-жылып, бир жылдан кийин уже жараксыз болуп кайрадан башынан чогултуп берип атабыз. Бул жакка келсең этап-этап менен карайбыз дейт дагы, эч кандай этабы дагы башкасы да жок жылыш. Ошон үчүн элдердин чыдамы көйгөйүн баары жарылчудай болуп улам чогулуп атабыз мына бергиден. Выбор ишине мындай берип ушу биздин керип өзүбүздүн көйгөйү айтсак дагы жакшы мамиле кылбай карапайым эл катары бизге туура эмес мамиле кылып атат баягы. Акцияга чыккандар менен Аламүдүн районунун акиминин орун басары Өмүрбек Тейтелиев акимчиликтин жыйындар залында жолугуп, иш сотко өткөнүн айтып, анын ишинде кийлик иш албай турганын билдирди. Маселе ошондо болуп атат да, жана жараксыз деген корутунду чыгарган иш баягы кызмат адамдарынын үстүнөн иш козголуп атат да, ошол корутундуңар туура эмес болуп калган деген. Ошол жүйө менен прокуратура тараптан иш козголуп, тергелип, сотко өтүп атат. Эми ошонун аягын, акыркы точкасын сот коёт. Сот маселени карап атканда соттун ишине эч бир орган, эч бир мамлекеттик орган же муниципалдык орган болобу эч кандай кийлик иш албайт. Деген менен нааразы болгон тургундар аким орун басарынын сөзүнө ынанбай, облус башчысы Канат Жумагазиевдин келишин талап кылышты. Аны иш бөлмөсүнө чейин издеп барышып, ордунда жок болгонун уккан тургундар аны кечке чейин күтөрүн айтышты. Ал арада чогулгандар президент Садыр Жапаровко да кайрылуу жолдошту. Буга чейин апрель айында жер мунапысы боюнча кадастр мамлекеттик мекемесинин Аламүдүн району боюнча филиалынын башчысы, жер мунапысы боюнча комиссиянын мүчөсү кармалганын башкы прокуратурадан билдирген. Аларга кылмыш жаза кодексин коррупция берен эсиминен иш козгоп, жер мунапысы боюнча түзүлгөн комиссия мамлекетке тиешелүү 66 гектар айыл чарба багытындагы сууга тайдоо жерлерди жер мунапысына киргизип, калктуу конуштар категориясына билип туруп мыйзамсыз которушканын кабарлаган. Ушул эле иш боюнча 30 мартта Аламүдүн районунун акиминин орун басары жер мунапысы боюнча комиссиянын төрагасы да кармалган. Жер чырына байланыштуу соңку күндөрү бир катар кызматкерлер кармалган. 2021-жылы 5 апрелде жер укуктук мамилелерди жөнгө салуу жөнүндө, башкача айтканда жер мунапысы мыйзамы кабыл алынган. Ага ылайык 2021-жылдын 1-декабрына чейинки документи жок, бирок үй салынып калган жер тилкелерин мыйзамдаштыруу каралган. Мындан тышкары ошол эле жылдын 15-августунда жер тилкелерин которуу жөнүндө мыйзамга өзгөртүү кирген. Ага ылайык 1,5 гектар жерге документ берилери айтылган. Кыргызстан боюнча миңдеген гектар жер кагаз бетинде айдоо аянты катары көрсөтүлгөнү менен иш жүзүндө там салынып, ондогон жаңы конуштар пайда болгон. Алардын көбүн жарандар 2010-жылы бийлик алмашуудан кийинки башаламандык учурунда басып алып, кийин ар кимге сатып жиберишкен. Максат Кутманбеков, Азаттык, Бишкек.